Таңертте сіздерге жағымдуу маанай тартылуу максатында сон жагымдуу чыгармалар жаңырып өттү. Анда эмесе биз көпкө созбой сиз күткөн бүгүнкү эфирибиздин өзгөчө коногу десек болот. Азыркы учурда мындай актуалдуу болуп жаткан бүгүнкү коногубуз актер, өзгөчө бир жакшы муңдуу, элге жеткиликтүү бир сериалда башкы ролдун ээси. Ооба, сөз сиздерде мынакей ушул өзгөчө азыркы учурдагы актуалдуу темалардын бири болгон Адилет деген кино тасма учурда коомчулукта өтө талкууда жүрөт азыр. Көрүп жатышат, күтүп жатышат мына ошол тасманын башкы ролун жараткан Адилет деген мырзанын ролун жараткан Бактияр Шашымбаев бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандай келип алдыңыз? Кош келипсиз. Рахмат, Кудайга шүгүр. İşleriniz kanday bol atat, soğuklarınız? Soğuklar o da şu yürcakşı işler bol atat, akırındık menen işte otaz, hareket bol atas. Çınığı kinodogu, çınığı serialdagı mırza bu özünün jeke jaşoosunda kanday boldu ken, jeke jaşoosunda da uşunday kinodogudai oluttuu, abdan oor basırıktuu mırzalı dep jatkan bizdin telegörçülör közgöçö суроо туулуп жатса, анда эмесе бүгүн бизден эч кайда алыстабаңыздар. Кененирээк ошол темада бүгүнкү Бактияр мырзабыздын же болбосо сиздерге Адилет деген ысым менен таанымал болуп калган бизден бүгүнкү чыныгы мырзабыз менен кененирээк маек курмакчыбыз. Ооба. Деги эле ушул мисалы Адилет деген ролду аткарууда сизге эмнелер оор болду жана эмнелер мындай өзүңүздүн кандай десем баягы мүнөзүңүзгө дал келди? Эми ар бир жумуш оор болот негизи. Оңой жумуш жок деп коркот. Оор жагы эми кичине сыркоолоп калып, ошого карабай ойноп, камеранын астында ойнойсуң, анан кечинде үйгө келгенден кийин кайра ойлоносуң, анализ жүргүзөсүң, мен деген мындай ойноп койдум, мындай ойносом болмок экен деп түн ортосуна чейин ошону переживать этип кайра таң атпай съемкага барып, эми оорчулуктар ошол эле, ошонун сериалдын үстүндө, образдын үстүндө иштетип эле ошол эле оорчулук болду. Өзүм мүнөзүмө окшош Адилеттики мүнөзүмө анчалык деле окшош эч нерсеси жок окшойт. Андай деле эме эмесмин. Эми ал жакта башкача, эми образ жашоодо мен андай эмесмин. Байкап көрсөк кинодо мындай өзгөчө белгилүү актерлор элибизге таанылып калган актерлор алар менен иштешип кетүү же болбосо негизи тил табышуу болот го өзгөчө мындай сүйлөшүп калганда деле же мейманга барабызбы бул эми кино бир өзгөчө тармак да ошол тармактан кадрдан сырткары бир тил табышуу сиз үчүн оңойго турдубу же бул сериалда көбү өзүм коллегаларым баарыбыз башкы каармандар көбү кыргыздарда чогуу эмгектенебиз канча жылдан бери албетте бир жерде иштеп бир жерде чогуу эртеден кечке чейин чогуу жүргөндөн кийин биз жакын достордонбуз жакын байкелер анан эч кандай бизге наоборот жакшы болду тескерисинче оңой болду бул негизи ошол мисалы бир образды жаратууда ошол образ менен жашап көрүш керек деп айтылат да анан сизде Адилет менен кандай кылып жашап көрдүңүз? Жашап көрдүм режиссер. Буну биз бир жыл мурун, бир жарым жыл мурун ошо сунуш киргизип, биринчи пилотный вариантын тартып, андан кийин уже даярдана бериңиз деди. Сценарийин баарын окудум, оперлердин мелисаларын жүрүштүрүшүн байкап, жөн жүргөй. Акырындан даярданып, эми билбейм кандай болду. Ошол менен бир аз да болсо жашап көргөнгө аракет кылдым. Кичине өзүмдү токталып жүргөнгө. Анан кийин жыйынтыгы кандай болду билбейм. Эң сонун бул негизи кино жаатында дүйнөдө айтылат да мисалы баардык образдардын мындай жашап көргөн адамдар булар актерлор депчи. Буга чейин мисалы Мекен тасмасында дагы сиздин баягы Кытай адамын ролун да көргөнбүз анан ал учурда адамдарда ушундай бир суроо пайда болгон да бул кыргыз жигити турбайбы депчи. Анан ал жакта кандай сизге мындай сунуштар кандай болуп түшүп калды эле? Ал жакка сунуштар мен театрга келгениме 7 жыл болуп калды иштеп атканыма. Анан кийин бир гана театрда жүрөрбү, бир кино тармагына да бир аз өзүмдү көрсөткүм келип, театрга келгенден баштап эле кастингтерге барып жүрдүм. Кастингтерге барып жүрдүм. Бирок негедир өтпөй калдым. Көп кастингтерден өтпөй калчумун. Видео проба эмес, даже фото пробасынан өтпөй калчумун. Анан ошо Мекен тасмасын интернеттен көрүп калып, анан өзүмө сөз бердим. Акыркы кастингим болот.
ушул кастингге барам, өтсөм, өттүм, өтпөсөм эч кача кастингге барбайм. Театрда, кино жагына барбай эле, театрда эле эмгектенип токшойм деп, анан өзүм да кишине эметет чөт кесин, мен кастингтерден өтпөй калсам, мен что-то окшошпойт, окшойт, мен видео пробам эмес даже, фотодон өтпөй калам да, камерага отурбайт, окшойм деп, анан кийин барып калдым. Барсам ошо көзүмдүн кишине жүлжүгү жардам берип кетти окшойт. Кытайга бир аз окшош экенсиз, ошо Кытайдын жардамчысы кылып карап көрөлү деп. А макул болуп, андан кийин эле кайра кеткенден бат эле чалкашты, ошо чоңураак роль инвесторго карап атабыз деп. Ошонтип эле өтүп калдым. Ошонтип эле өтүп калдым. Эң сонун мынакей, караңызчы, көз дагы ушул жерден жардам өтүнүптүр. Туура. Адилет, мен дагы Адилет мырзаны кинодон көрө берип, Адилет мырза, Адилет байке деп көнүп калыптырмын. Бакчар мырза, ал көз боюнча эч кандай эме болбоңуз, мага да ошондой дарегиме көптөгөн сөздөр айтылат. Андыктан Бакчар байкебизге узатылган суроолор, айтылган сөздөр мага дагы айтылат көп учурда. Ошондуктан ага эч кандай кайгырбаңыз дейли. Сиз менен биргеликтемин дебейм да. Андыктан бир суроо узаткым келип турат. Негизи клип тартууда, кыска ролик тартууда эле бир өзгөчө бир кадрдан сырткары жагымдуу окуялар болот да. Ал эми бул кино, сериал узакка болот байбы? Андыктан кызыктуу окуялар көп эле болду болуш керек. Кызыктуу окуялар албетте көп эле болот. Театрда кино тартып атканда эми кызыктуу окуя, аябай деле эсимде калган, эми күнү бойло кызыктуу окуя болот да анан кийин мындай аябай эсте калган деле жок экен, бирок кызыктуу болот. Күлкүлүү учурлар балким эсиңизге келсе бир айта кетсеңиз, теле көрүүчүлөрүңүзгө деле абдан кызыктуу болуш керек. Ушу Адилет сериалында ушу Анжелика же мен, Аман Турмусаев үчөөбүздүн бир эмебиз бар болчу, сценабыз бар болчу, анан кийин мен сүйлөй турган жерге келгенде тартып атышат да, анан үнүмдү кичине жакшыраак кылып алайын деп баштадык деп эмне деп сүйлөп атпайм. Мындай катуу чыгарам деп наоборот ипичке болуп калдым. Ошондо баарыбыз аябай катуу күлгөнбүз. Эми азыр айтып бергенде анчалык күлкүмүштүү болуп айткандыр, бирок ошол жерлер аябай күлкүлүү болгон. Демек сиз аябай баягы үнүңүздү даярдап, үнүңүздү жоондоп чыгарам дебиби? Наоборот болуп калган да. Эң сонун, а бул мисалы театр менен кинодо сөзсүз түрдө айырма болот. Анан сизде мисалы театрда бир топ жылдан бери, биз билгенден бир топ жылдан бери театрда эмгектенип жүрөсүз. Анан ошол негизи эле кино менен театрдын экөөнүн мындай айырмачылыктары сизге келген кандай бир мындай жардамы тийди сизге, мисалы кино жаатына келишиңизге экөөнүн мындай айырмачылыктары жана окшоштуктары? Кино жаатына келгениме театр аябай чоң жардам берди. Мен театр аркылуу киного келдим да. Театрга иштебесем мени киного тартышат беле, тартышпайт беле, кудай билет. Айырмасы аябай эле чоң. Например, эми театрда бул живой да бүт нерсечи. Ал жерден дубль деген жок, ойной албай калсаң стоп кеңиз кайра тартал деген эме жок. Сахнага чыктың, кандай ойносоң ошондо ойнодуң, уят болсоң ошол жерден уят болосуң, жакшы болсо жакшы болот. Эми ал жерде эми кыргыз драм театры чоң. Ал жерде үндү жеткирип сүйлөш үчүн мындай пасыл деген бар. Эми чынында театрдыкы кыйыныраак. Кыйын. А кино жагы эми ал кинодо жашоодогудай сүйлөш керек. Айырмасы ошол да, эми театрда биз кичине пафос кошуп, кичине өйдөрөөк сүйлөшсөк, кинодо андай кылбагыла деп наоборот ылдыйраак түшүргөнгө аракет кылышат. Айырмасы ошол. Кинодон дубль кылып отуруп кичине өзүмдү жакшыраак көрсөтүп алсам болот. Жаман жери кандай камерага кино кандай тартылып калсаң бүткөндөн кийин кайра аны өзгөртө албайсың. Өмүр бою ошол кинодо ошондой кандай образ жарасаң ошондой калып каласың. Мынакей азыркы учурда ошол Адилет тасмасы көрсөтүлүп жатат. Азыр үчүнчү серия, төртүнчү серияга келип калды. Анан кийин дароо эле башталганда эле талкуу ушундай жүрүп, азыр ушундай комментарийлер келип аткан чагы. Анан кийин бул жерден сизге мындай ушул кандай десем бир пикирлер айтылып жатабы, мындай ошол учурда мындай деп берилиптир, же болбосо бул жакта мындай деп берип коюптурсуңарго, же болбосо дагы кандай мындай коомчулукта ордуңар мындай, мисалы милиция кызматкерлеринин орду мындай го деп ар кандай мындай ойлор болот го ушундай. Эми сизди мисалы милиция болбосоңуз дагы, бирок сизди милиция деп кабыл алгандар бар да. Билбейм, ошону азырынча мындай аябай деле менин тарабыма бир ой пикирлер мындай көп деле жазыла элек го деп ойлойм. Өзүм окуган да жокмун көбүнчө. Анан талкуу жаратканы эми сериал бир аз эртерээк чыкмак, анан кийин
өздөрүн бир аз проблемалар болуп калды окшойт. Анан кичине биз рекламаны эртерээк кылып коюп, мына чыгат деп биз да пост чыгарып коюп, анан кийин ал болбой калган адамдар көп болду. Күткөн адамдар көп болуп, туугандар чалып, туугандарга да айтылып калган да, эми болот экен деп. Анан кийин өзүм телевизор көрбөй эле жумуштар менен жүргөм. 10 жарымда чалып эсен сериалын чыкпайт го дейт. Ой чыгат, күтөр биле азыр чыкат деп мен билген да эмесмин эчтекеси. 11'de чалышат, сен сериалың жок. Эмне чыкпайт деп анан көрсө тигиндей кызы чогуп калыптыр. Ошол эле талкуу, ошондой эле суроолор көп болуп калды. Сериалыңар эмне болду, качан чыгат деп анан азыр чыгып эми кудай шүгүр. Ошол кинодо тартылган адамдар менен мындай бир үй бүлө болуп каласың го. Ал эми алдыда койгон пландар дагы кино тартуу тармагындабы же сериал эмес чоң кино тартуу форматында дагы пландарыңыздар барбы? Пландар мен планым бар тартылсам экен деген анан кийин мени ушул актерду тартсак деген пландар барбы режиссерлорун билбейт экен. Эми алдыда кудайга шүгүр жакшы да жаңылыктар болот. Мындан тышкары да бир эки сериалга тартылдык. Азыр жакында эле жаңы сериал чыкты. Жалгыз деген. Ооба. Мурат Мамбетов агайыбыз тарткан. Ошол жерде дагы эми аябай чоң болбосо дагы кызыктуу образ, кызыктуу роль жараттым. Бул Адилеттен аябай эле айырмаланып турат. Ошо. Бул суроону узатканымдын себеби буга чейинки актерлор кинодо өзгөчө карманды көрсөткөндөр бул актер болуп жүрүп режиссерлукка же кино тартуу тармагына өтүп кетишет да, ошондой ойлоруңуз барбы деген максатта суроо узаткам. Андай ойлорум жок. Андай ойлоруңуз. Такыр кызыкпайм. Кино жаатында да режиссерлук кылганга, театр жаатында да режиссерлук кылганга такыр кызыкпайм. Мен ойнойм да жөнүндө. Чыныгы. Чыныгы актерсиз. Тиги кинонун ичинде айтканындай жакшы бир Конфуцийдин сөзүн кантып кеткен жери бар экен да. Ата өзүнүн ордунда болсо, бала өзүнүн ордунда болсо бул жакшы депчи. Анан анын сыңарындай мисалы актер дагы бул эгер актер өзүнүн ролунда болсо, эгерде мисалы режиссер ал режиссер болсо мына ошондой иш жакшы жүрөт деген ойдомун. Мисалы бул мисалы жалгыз деп калдыңыз, ал жакта кимдин ролундасыз? Ал жакта бул биринчи сезон мен образым жакшы, кандай адаммын эмне эч кандай белгисиз, жөн эле ошол жактагы башкы каармандын досу болуп аткарам. Анан экинчи сезондо анан кийин чыгасыз. Сиздин жылдыздуу убактыңыз экинчи сезондон башталат экен да демек. Эң сонун. Бүгүнкү биздин өзүбүздүн да ошол негизги бир теманын алкагында кеп курабыз. Бул биздин эфирдин алкагында. Көрө-көрө көсөм болот, сүйлөй-сүйлөй чечем болот деген темабыз бар болчу. Мына ошол макалга дагы сөзүңүздүн ой пикириңизди айта кетсеңиз. Көрө-көрө көсөм болот, сүйлөй-сүйлөй чечем болот. Бунун мааниси көрө-көрө көсөм болот деген менин түшүнүгүм боюнча, например, менин өзүм профессиям менен акырындан эми гана кичине билип, мындай өзүмдү көрсөтүп азыр мен өзүмдү мындай кыйын аткарып койдум же мен укмуш профессионалмын деп айта албайм да. Мен акырын гана азыр опыт алып келе атам. Ошол көрө-көрө көрсөм болот дегендей, кийинчерээк бара бара ушундай акырындык кадам менен кете берсек буйруса дагы чоң ийгилерге жетебиз деген ойдо. Эң сонун бул мисалы ушул кино жаатында же болбосо кандай десем искусство жаатында жүргөн адамдарда мындай өзгөчө буларды ойлошот да, ошол образдары менен кабыл алып алып эле анан кийин мисалы чиновниктин ролун жаратып койгон адамдар да бул чиновник деп ойлоп калышат, же болбосо жанагындай мисалы жаман ролдорду жаратып койсо бул ушундай жаман адам турбайбы дегенчи. Анан кийин сизде өзүңүздөн кандай мисалы актерлор роль тандабаш керек деген да пикир бар. Экинчиси мисалы ырым катары кылышат, мен жакшы гана ролдорду жаратышым керек, мен жакшы роль менен элдердин элесинде калышым керек дегенчи. Сизде кандай мындай өзүңүздө эгерде сиз роль тандайсызбы же болбосо кээ бир учурларда ролдон баш тарткан учурларыңыз болобу? Ролдон баш тарткан учур боло элек. Роль тандаш керек, обязательно тандаш керек. Эми мен жаманды ойнобойм, жакшыны ойнойм деген эмес. Например, режиссер сага бир роль предлагать этсе, ошонун сценарийин окуп, режиссер кандай, ошол кино менен мен уят болуп калбаймбы элге, ошол ролду мен чыгара аламбы, кудуретим жетеби, ошонун баарын анализдеп, бир сыйра сценарийди окуп, өзүмдүн деңгээлиме жараша
Анан кийин кадамды таштайм. Анткени кээ бир учурларда мен ушу көбүрө болуп калам да. Баягы зөөкөрдүн ролун жаратыш үчүн ошол адамдардай болуп жашап көргөн да адамдар бар экен да. Мисалы, кадимкидей ошондой кийинип алып, кадимкидей эле ушул ичкен адамдарга кошулуп алып, өзү ичпесе дагы бир ошолорду менен кошо жашап ушундай кылыпчы. Албетте бул профессионалдыкты ойлойм. Профессионал ошол өзүнүн образын аябай чыгаргыс келсе, ошондой иш кылыш керек. Жөн эле моун ойнойсун десе, ал жөнүндө эч кандай ойлонбой эле анан камерадан кайра кишини окшоштуруп, сырткы кебетеси менен окшоштуруп коюш бул болбойт деп ойлойм да. Бизде да театр окуу жайында ошентип үйрөткөн. Например, сахнада бомушту ойносоң, көчөдө кетип баратып, бомуштун кандай жатат, кандай болуп турат, кантип тамак жеп атат, кантип суроп атат, ошонун баарын наблюдение деп коет да. Ошонун баарын көрүп, билип, ошону карап тургула деп. Например, Адилет сериалында дагы даярдык болгон, албетте. Иштеп дагы көрмөкпүз, негизи план боюнча ошол опер кызматкерлери менен иштеп, ошолор менен жүрүп көрмөкпүз. Анан бир аз ситуацияга байланыштуу андай болбой калды, бирок ошо наблюдение аркылуу эле аракет кылдык. Сырттан карап көрдүңүз. Сырттан карап. Эң сонун. Жүрөктөн чыккан нерсе жүрөккө жетет. Дейт эмес пе? Бир адамды жакшы көрүү, ыр чыгарар деле бир өзгөчө жүрөктөн чыккан нерсе бул уккулуктуу адамдын, угуп жаткан адамдын мындай жан дүйнөсүнө сиңимдүү деп алат. Ошондуктан чын жүрөктөн чыккан бул чын жүрөктөн чыккан актёрлук чеберчилигиңиз дагы да болсо арта берсин дейли. Көптөгөн ийгиликтерди жаратыңыздар. Ошол ийгиликке алайлы. А бизде болсо негизи ушул Кыргызстанда бул актёрлук чеберчиликке келген мисалы жаштардын саны күндөн-күн өсүүдө. Бул тармакка бирок мындай кандай десем, мисалы бир тармагынан алып караганда айлык акысы аз болсо дагы мисалы театрдан кетпей ошол жакта жүрөгүн ушундай мындай жалын оту менен иштеп жатканчы алардын катарында сиз да толуктап келесиз. Ооба. Мен театрга келгенде 2,5 миң сом айлык алып иштечүмүн. Элестетсеңиз 2,5 миң сом айлык. Анан кийин 4 миң сомго көтөрүлдү. Анан иш жүрбөй койду, же кино тартылбасам 2,5 миң 4 миң сом айлык менен эмне кылам деп анан кийин үйгө айттым, барып болбойт экен. Мен 4 миң сом айлык менен силерди бага албайм. Десем, анда эмнеге окудум деп. Эптеп иштей бер. Акчага карабы да, эң негизги акчага карабы. Өзүң профессияңды сүйөсүңбү, ошол менен кет деди. Макул деп жүрүп, бирок ага да карабай бир эми жашоодо ар кандай проблемалар болот го, ошого жараша ортодон бир жакка да барып иштеп келгенге аракет кылдым. Чын айтканда 400-500 доллар таап иштеп да көрдүм. 400 доллар таап иштегенден көрөк, жаман көргөн жумушум менен 400 доллар таап иштегенден көрөк, жакшы көргөн жумушум менен 4000 доллар таап иштеген алдагача жакшы. Ошону түшүндүм. Ошондон кийин азыр только театрда. Эми албетте бул чоң көйгөй. Актёрлорго, маданият кызматкерлерине бир аз айлык акысы өйдө болсо, ошончолук да биз өзүбүздү көрсөткөнгө жакшы бир шарт болмок да. Биз ортодон тыгыл жака кетип, бул жака кетип, ошондой болуп кичине-кичине ошо маданият жагы бир аз окуна турат. Эң сонун. Буюрса бул дагы алдыңкы жылдары чечилет. Кудай буюрса көтөрүлөт деген үмүт тилек кылалы. Бактияр байке, сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Жалпы кыргыз элин өзүңүздүн каалоо тилектериңизди, саламдарыңызды жолдоп өтсөңүз болот. Сиз үчүн эркин микрофон. Кыргыз элиме эмне каалайм? Кыргыз элиме эң негизгиси ынтымак болсун. Элибизде токчулук болсун, молчулук болсун. Кыргызстан өнүккөн өлкөгө айлансын. Баарыбыз бар бололу, аман бололу. Сиздерге чоң рахмат, чоң ыраазычылык. Мен биринчи жолу келип отурам. Буга чейин эч кандай эфирлерге барып көргөн эмесмин. Бир аз толкундануу болду, ошон үчүн сиздерге чоң ыраазычылык. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат, сиздин дагы ушул чыгармачылыктагы жолуңуз аябай узак болсун. Эч качан талыкпаңыз, эмгектене бериңиз, иштериңизге ийгилик. Буюрса алдыдагы жылдарда узак-узак мынакей ушул түрк сериалдарында болгон сериалдардан көрөлү. Эч качан сериалдардын башкы ролунан түшпөңүз. Рахмат, чоң рахмат.